Бүгүн Каракол шаарындагы Ысык Көл мамлекеттик университетинде АКШнын Кыргызстандагы элчилигинин колдоосу менен Go Viral фестивали болуп жаткан учуру. Иш чарага ХАКанын мурдагы окумуштуусу, Аруша Space LLC компаниясынын негиздөөчүсү жана башкы жетекчиси Камила Вурдоп Алей, АКШнын Кыргызстандагы элчиси Лесли Вигери жана спикер Сабина Темиралиева менен биргеликте медиа, бизнес, маданият жана технология тармактарынын эксперттери, ошондой эле активисттери катышышты. Бөлөк креативдүү жаштардан сунуш боюнча биздин мэриянын эшиги ачык. Ар дайым ушундай идеялар болсо, бизнес This event would not have been possible without the support of the Karakol City Mayor's Office. Thank you, Mr. Vice Mayor. My first degree in mechanical and aerospace engineering. Азыр көп проекттердин үстүндө иштейт экен. Жана спутниктерден алынган сүрөттөр аркылуу жердеги эмне, кандай проблемалар болуп атат, ошолорду чечкенге, ошонун үстүнөн иштейт экен да. Анда социалдык тармактарда бизнести жана жеке брендти илгерилетүүнүн заманбап стратегиялары менен таанышуу болуп, шыктандыруучу сессиялар, конкурстар уюштурулду. Ушундай фестивалдарга биз 6 айдан бери даярдашыбыз керек болчу. Кайра эле мэрия менен сүйлөшүп, университет менен сүйлөшүп, сөз мөрлөрү менен партнерлорду, өнөктөштөрдүн баардыгын алып келиш үчүн. Ошондуктан азыркы амбассадор Куршуда болсо ошо январдан бери даярданып келип жатат экенин билем. Негизи ушул Караколдо өтүп жаткан фестивалды биз абдан күткөнбүз. Өткөн жылы июльга биз Go Night деген иш чаранын ичинде биз келип кеткенбиз. Бул иш чаранын максаты креативдүү индустрияны өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл буруп, аны идея алмашуу, бизнес жана маданий инновациялар үчүн ар кандай жол ачып берүү болуп эсептелинет. Бүгүнкү күн сонун өтүп жатат, мага абдан жакты. Бүгүнкү фестиваль, биринчи жолу ушундай фестивалга катышып жатам жана сонун болуп атат. Бул фестиваль жөнүндө каяктан билдиңиз? Фестиваль жөнүндө Инстаграм баракчасынан билдим. Белгилей кетсек, Go Viral Борбордук Азия өлкөлөрүндө медиа, бизнес, маданият жана технология чөйрөсүнүн өкүлдөрүнүн коомчулугун түзүү жана тармакташуу үчүн жыл сайын өтүүчү аймактык фестиваль.